Отко күйбөгөн, сууга чөкпөгөн бул, туугандар, термопена болот. Өзүңөр көргөндөй эле, караңыздар, азыр мен кадимкидей мына оттун жардамы менен дагы бир сыйра силерге көрсөтүп коем. Мына, достор, карап туруңуздар, мен бир канча убакыт койсом деле, бул негизи күйбөйт экен. Бул эмне үчүн биз мындай кылып атабыз десеңиздер, туугандар, баягы көпчүлүктөр ойлошу мүмкүн: биз үйүбүздү ушу термопена менен жууласак, эгерде өрт чыккан болсо, эмне болот, күйүп кетеби деген. Агалар, мына сиздер үчүн. Эми сууга чөкпөйт дегенибиз, сууга салсак дагы, бул чөкпөйт, төктү билесиздер. Ассаламу алейкум, Оку KG каналынын көрөрмандары, жалпы эле жамаат, амансыздарбы? Биз бүгүн азыр Аман менен көптөн бери иштешип келебиз. Бул Аман Пена деп коебуз негизи, өзүңүздөр деле таанып калсаңыздар керек. Инстаграм аккаунтунда Аман Пена беле? Ооба, Аман. Мынакей, достор, Аман. Эми бунун жакшы жактары кандай негизичи? Жакшы жактары, бизде, билесиз, жака кирели, э? Күн ысык. Жүрүңүздөр. Жайкысы салкын, а кышкысы комнатный температураны сактап берет. Азыр силер капсульный домдун ичин жуулуп атат экенсиңер да? Бул көчмө үйлөр, капсульный үйлөр. Достор, караңыздар, бул көчмө үйлөрдүн бири экен. Азыр бул жакта жакшынакай кылып жуулуп атат. Мынакей, көрдүңүздөр. Буну уже мына бир катар эле сепкен элечи. Достор, караңыздар, уже бул жака шишип, сонун болот экен. Бул канча жылга чейин гарантиясы бар, Аман? Биз 25 жыл гарантия беребиз, срок службасы 50 жыл болот. 50 жыл болот, а? Срок Сен служба. канча нең бар, группаң? Бизде үч бригада бар. Азыр бирөөсү Баткенде, бирөөсү Жалал Абадта, бирөөсү биз Ошто. Мына Кыргызстан боюнча кайсы жерлерге чейин барып? Биз Ош, Жалал Абад, Баткен, Нарынга чейин барабыз. Зор экен. Достор, карасаңыздар, негизи өтө сонун болот экен бул өзүчө. Азыр бул Амандан кармаптыр. Бул, туугандар, бул капсульный дом экен негизи. Мына, көрдүңүздөрбү, киникен эле каптаган, анан кийин каркасты тургузуп эле, уже үй кылып жашаганга неме берип атат экен. Достор, көрдүңүздөрбү, ичинен жакшынакай кылып термопена менен жуулуп атат экен. Аман, бунун баалары канча болуп атат? Биз стартовый цена 650 сомдон килограммына чачабыз. Биз квадратына чачсак, спор боло берет экен. Кээ бири коэффициент, процент дегендер түшүнбөйт экен. Ошон үчүн только спор болбош үчүн только килограммына сеп атабыз. Килограммы 650 сомдон башталат. Азыр Объемуна карап түшүп кете берет акчасы. Анан алысыраак, мисалы, көлдөн, Жок. таластан болуп калса? Баарына бирдей. Ал Баткенде жакта болсо да, көл болсо да, ушул эле цена. 650 сом. 650 сом. Достор, негизи биз көпчүлүктөн реклама алып келебиз, алардыкы башка областтарга чыкса, келишимдүү баада болуп келет да. Негизи бир аз өсүп кетет. Сеники жакшы экен, молодец. Форма ям жайында экен, зор экен. Достор, көрдүңүздөрбү, бул капсульный дом азыр полный себилеби алдынан бери? Баардыгы себилет, бул ичи, сырты, полу себилет. Достор, Бул караңдарчы. жакта күн ысык болгондуктан, ушундай утепление кылып атышты булар. Зор экен. Эми бул жерге азыр бир гана ремонт иштери калып турам. Могул жерге терезелерди койгон болсо, сонун экен негизи, жакшы жерде экен да. Достор, анан жүрүңүздөр. Эми Аман буга чейин башкача аппарат менен сээп келген, арзан аппарат менен деп айта берейин, Аман. Ооба. Азыр замандын талабына ылайык, элге кызмат кылам деп, аппаратты өзгөртүптүр, көбөйтүптүр. Достор, көрдүңүздөр, мына ушул спринтерди көрсөңүздөр керек көптөн бери. Караңыздар, достор, термопена менен жылуулуу кызматтары болсо, мына ушул номерлерге чалсаңыздар болот. Мен бир катар көрсөтүп коеюн. Анан Амандын өзүнүн Инстаграм, анан Тик Ток каналдары бар. Ал жакта Аман Пена деп чыгат, э? Ооба. Мынакей, туугандар, Аман Пена деп чыккан болсо эле, мына ушуга подписка басканды сөзсүз унутпаңыздар. Эми жүрүңүздөр. Бул аппарат негизи аябай кымбат аппарат, а? Кана экен? Толук көрүнбөйт. Толук көрүнбөйт экен, э? Ой, керек да. Достор, аппаратты гана бир катар көрсөтүп кое берели. Мынакей, көрүңүздөр. Бул аппарат 2025 жылкы аппарат экен, а? Жаңы үлгүдөгү аппараттар. Жаңы экен. Эми буну сепкендер билсе керек, баасын айтпай эле коелу, канча турганын. Самое главное, канча турса да, кызматты кылса эле болду. Достор, биз азыр видеону көп узартпайбыз. Амандын телефон номерлерин жаздык, видеонун аягына, описанияга дагы жазып коебуз. Мына ушул жактан толук маалыматты алсаңыздар болот. Анан мынакей, капсульный домду алдынан да бир катар көрсөтүп койсоңуздар. Аман, дагы кандай жерлерди жууласа болот ушул пена менен? Үйлөрдү, мисалы, ылайдын ордуна бул пена менен утеплять этебиз. Ылай оор келет го. Бул жеңил келет, көргөнүңүздөй, мына жеңил эле турат. Зор экен, а, бирок. Ылайдын ордуна ушинтип себебиз. Мисалы, кээ бири бар, ылайын кылып койгон болот, ичи бүтүп калган болот, үйүнүн ичи. Анан ошо ылайдын үстүнөн себеп беребиз. Ылайдын үстүнөн? Ылайдын үстүнө шыпырып, анан ушуну себеп берип коебуз. Зор экен, а. Негизи чоң объекттерди деле кылып бере бересиңерби? Спорт зал. Кечээ көргөнүңүздөрдөй, бир заводду септик, 800 квадраттык. Достор, караңыздар, Аманга ишенип, 800 метр квадраттык чоң заводду сээп берди. Эми кайсы завод экенин биз айтпай эле коелу, а, Аман, а? Ал уруксат бербеди. Ооба, уруксат бербеди, айтпай эле коелу. Биз азыр айтпай атабыз. Достор, көрүңүздөр. Анан үйүңүздөрдү болсо, үйүңүздөрдү жуулаңыздар, подвалды жууласаңыздар болот экен. Анан контейнерлерди дагы базальттын ордуна караганда мына ушуну колдонсоңуздар да бир топ жакшы болот. Эми дагы бир катар көрсөтүп коеюн. Мынакей, достор, эми дагы бир көрсөтөйүн, э. Бисмилла. Так. 70 градустан 0,6 гана процент өткөрөт. Койчу, достор, мынакей, 10го чейин санайм: бир, эки, үч. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мынакей, достор, караңыздар. В общем, күйбөйт экен. Э, мына бети эле кичине эле жанып тур го. Бул өзүнүн ушундай защищенный слой бар, не горючий, самозатухающий дейт да, ошон Мына үчүн. ушул. Бул уланып кетпейт. А, Кээ бири алоолонуп бизден сразу кетпейби? эле сурайт да, отко күйөбү, күйбөй деп. Бул күйбөйт, замыкание болсо дагы, от чыкса дагы, күймүш болуп тура берет, өчүп кала берет. Охо, канча жылга дедің мунун гарантиясы? Буну биз 25 жыл гарантия беребиз, а фирма 50 жыл срок служба берет. Жана 50 жылга чейин качествосын Мына жоготпой турат дейт. Адамдарга зыяны жокпу химический? Экологический. Экологический. Була эмнелер кошулган, билесиңби? Плотный смеси, 12-14. Аха, болду, достор, мынакей. Эми, достор, толук маалымат алам десеңиздер, Аман Крашка байланышка чыгыңыздар. Өзүбүздүн ишеничтүү жигит, көптөн бери иштешип келебиз. Кыскасы, бизден чыксаңыздар, бир канча процент скидка алып бересиң? Сиздерден болсо, биз өтө эле көбүрөөк скидка алып беребиз. Көп эле скидка алып берет экен, достор. Мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаш керек, туура айтамбы? Туура. Достор, кыскасы, ишеничтүү, зор жигиттер, ыймандуу, жакшы жигиттер, туугандар, ишине так, анан кылган ишинечи, туугандар, гарантиясы менен кылып берет. Эгерде кокусунан бирдемке болгон болсо, жигиттер өздөрү барып, ошол жерди кайта башынан жасап дагы бересиңер, а? Жасап беребиз сразу. Мына ушунча уверенный айтып атабыз, достор, мындан кийин чалып Андан кийин биз жанагы мүмкүнчүлүгү чектелгендерге, мечит, медреселерге самый низкий цена себебиз. Ой, ушундай жагы барбы, а? Эми мүмкүнчүлүгү такыр эле жок болсо, анда бекер иштеп беребиз. Мен өзүм себеп келем дайым. Достор, эми эмне дейбиз эми? Ал эле. Чалыш керек. Аман кайтсаңар, үйүңөрдү сонун кылып жуулап берет. Достор, видеону жакын достор менен бөлүшүп койгонду унутпайбыз. Ассалам.